Мындан мурдагы жылдары өлкө боюнча 452 айыл аймак бар болгон болсо, ошонун болгону 15%дай гана өзүн өзү каржылаганга эптеп жарачу. Эми элестетиңиз, калган бөлүгү борбордон каражат күтүп, анын кесепетинен зарыл болгон чечимдерди өз убагында кабыл ала албай, калкка кызмат көрсөтүүнүн сапаты начар болуп, айтор элди жакшы эле бушайманга салып келген. Соңку жылдары аймактарды ирилештирүү аракети башталып жатат. Бул реформанын максаты элге кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатып, калктын жашоо турмушун жакшыртууга өбөлгө түзүп, жергиликтүү бийлик органдарынын жоопкерчилигин жогорулатуу жана коррупциялык тобокелчиликтерди төмөндөтүү болуп саналат. Ошол эле учурда айыл аймактарынын экономикалык өз алдынчалуулугуна жетишүү, дотациядан чыгаруу зарылдыгы турат. Мына ушуларды ишке ашырууну президент Садыр Жапаров максат кылууда. Маселен, былтыр Нарын облусунда административдик аймактык реформалоо 2 айда ишке ашып, 63 айыл өкмөттүн саны кыскарып, 27 айыл өкмөт түзүлгөн. Ошентип 133 миллион сом үнөмдөлгөн болчу. Эми мындай реформалар бир эле бюджетти үнөмдөө үчүн эмес, ирригациялык маселелерди санариптештирүүнү тездетип, кабыл алынган чечимдердин ыкчамдуулугун жогорулатат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруунун натыйжалуулугун арттырат. Эми бул демилге башка облустарда да жемишин бере баштайт. Алгачкы кадам кандай болууда, иш эмнеден башталды? Кабарчыбыз Дүйшөн Шаршенбеков кызыгып көрдү. Административдик аймактык реформа өлкөнүн бардык аймагында жүргүзүлүүдө. Аны пилоттук режимде жүргүзүү жөнүндө президенттин жарлыгы чыккан. Буга дейин Ысык Көл облусунун Түп районунда жана Нарын облусунда административдик аймактык реформа жүргүзүлгөн. Ал оң натыйжа бергендиктен бул тажрыйбаны өлкө аймагына жайылтуу максаты коюлган. Нарын облусунда бул жакшы жолго коюлуп, мурда айыл 63 айыл аймакта кызмат көрсөтүлгөн боло турган болсо, булар кызмат көрсөтүү пункттарынын саны өстү да. Кошумча ачылып, элдер мурда кандай кызмат алып келген болсо, жеринен эле кызмат ала турган болуп, ошол айыл башчыларынын саны көбөйдү. Айыл башчыларына мүмкүнчүлүк берип, ошол айыл башчылары ошо жеринде маселелерди чечкенге жардам беришти. Бул жумада өлкөнүн айрым аймактарында жаңы түзүлгөн айыл өкмөттөргө башчылар дайындалып ишке киришти. Бекби Байсбек уулун Сокулуктун акими жаңы түзүлгөн Манас айыл аймагынын башчысы кылып дайындап, 27 февралда жааматка тааныштырып кеткен. Бекби мырза 4 айылды бириктирген Фрунзе айыл өкмөтүн жетектеп келген. Аймактык реформанын алкагында Фрунзеге ат башы айыл аймагы бириктирилип, 8 айылдан турган Манас айыл өкмөтү түптөлдү. Айылдардын ирилешүүсүнө жараша калктын дагы саны өсүп, жаңы жетекчиге 20 миңден ашык тургундун маселеси жүктөлдү. Айылды өнүктүрүү боюнча ошол мурун иштеп келген жерибизде дагы азыркы жаңы дайындалып аткан жерибизде көйгөйлүү маселелер көп. Биринчиден ошол бюджет тармагы, эки айыл өкмөт кошулганда ушул кайта эле ошол бюджетибизди көбөйтөбүз. Бюджетибиз көп болгон учурда биз чоң жетишкен жумуштарга жетишебиз. 19 айыл өкмөт бир шаардан турган Сокулук району аймактык реформадан кийин айыл аймактардын саны 9га чейин кыскарды. Райондогу Новопавловка менен Орок айыл өкмөтү Бишкек шаарынын карамагына өткөрүлдү. Ирилештирүүгө Баян Антоновка менен Гавриловка айыл өкмөттөрү кирген жок. Бул жерде мурда Асылбаш айыл өкмөтү, Төш Булак айыл өкмөтү, Курпуска айыл өкмөт үчөө биригип, Сараздын айыл аймагы болуп түзүлдү. Ал эми Кайназарова айыл өкмөтү менен 1-май айыл өкмөтү биригип Кайназарова айыл өкмөтү болуп түзүлдү. Кызыл Туу айыл өкмөтү менен Күн Туу айыл өкмөтү биригип Күн Туу айыл өкмөтү болуп түзүлдү. Гавриловка айыл өкмөтү ал өзү калды. Сокулук айыл өкмөтү менен Саз айыл өкмөтү биригип Сокулук айыл өкмөтү болуп түзүлдү. Фрунзе айыл өкмөтү менен Атбаш айыл өкмөтү биригип Манас айыл өкмөтү болуп түзүлдү. Жаңы Пахта айыл өкмөтү менен Жаңы Жер айыл өкмөтү биригип Жаңы Пахта айыл өкмөтү болуп түзүлдү. Камышановка айыл өкмөтү менен Төмөнкү Чүй айыл өкмөтү биригип Төмөнкү Чүй айыл өкмөтү болуп түзүлдү. Аймактарды ирилештирүү боюнча президенттин жарлыгын ишке ашыруунун алкагында чүйдө айылдарды бириктирүү аяктады. 8 райондогу 105 айыл аймактын саны кыскарып 49 айыл өкмөтү түзүлдү. Биз бул жолду ойлоп атабыз, ар бир айыл өкмөт эмес, эми райондо ар бир райондо 10 миллиондон 30 миллионго чейин, кээ бирки райондорубузда 40 миллион сомго чейин кыскарат деп ойлоп атабыз, бюджетти үнөмдөлөт. Андан тышкары мамлекеттик кызматкерлердин саны деген көп кыскарбайт, көп 5-10% кыскарышы мүмкүн. Бирок аларга дагы биз ошол жаңы түзүлгөн аймактык
реформанын негизинде жумушчу орун таап берүүгө, ошолорду жумуш менен камсыздыгы аракеттер жүрөт. Аймактык реформанын жүрүшүндө Сокулук менен Ала Мүдүн районунун 8 айыл аймагы, 2 айылы, 5 контуру жана 4 контур тилкеси Бишкек шаарынын карамагына өттү. Учурда алардын инфраструктурасы, жашоочулардын шаардын ичинде кандай иштерди алып барат, ошол маселелер каралат да. Бул садик маселеси, мектепке баруу маселеси, жолдорду куруу, коомдук транспорт куруу маселелери, мына ушунун баардыгы тең азыр кандай түрдө ишке ашырылар боюнча комиссия иш алып барууда. Айыл өкмөттөрдү бириктирүүдө Ош облусунда айыл аймактардын саны 30га кыскарды. Буга чейин аймакта 88 айыл өкмөтү болгон болсо, ирилештирүүдөн кийин 58ди түздү. Башка аймактар сыяктуу эле Оштогу айрым айылдар бириктирилсе, карамагында 10-10 ашык айылдар бар айыл өкмөттөр ошол бойдон калтырылды. Ирилешүүдө Өзгөндүн Мырзаке менен Алтынбулак аймактары биригип, Мырзаке айыл аймагы болуп түзүлдү. Эки айыл өкмөт бириккенинин негизи бул жакшылыктардын, мындай бир жетишкендиктердин жыйынтыгы сөзсүз түрдө болот деп ойлойм. Себеби Мырзаке айыл аймагындагы кээ бир мүмкүнчүлүктөр Алтынбулак айыл өкмөтүндө жок. Алтынбулак айыл өкмөтүндөгү кээ бир мүмкүнчүлүктөр Мырзаке айыл аймагында жок. Ошон үчүн буну иштин жүрүшүндө ыратташтырып, мындай кемчиликсиз иш алып барууга мүмкүнчүлүк толук болсо керек. 3000 калкы бар Алтынбулак айыл өкмөтү Мырзакеге бекеринен кошулган жок. Дотациядагы айылды эми социалдык экономикалык абалы жакшырган, бюджети көп айыл алдыга сүрөйт. Айылдарды ирилештирүү менен калк мурдагыдай айыл өкмөткө барып отурбайт. Керектүү документтерди санариптик форматта ала алышат. Баштагыдан дагы бул жакшы айыл өкмөт, эми чоң илгертен бери эми биз дагы айыл өкмөттөр өнүп өсөбүз деген ниетте турабыз. Эми элдердин турмуш шарты дагы жакшырсын, элдерге дагы көбүрөөк көңүл бурушабы деген ниетте жүрөбүз. Ошо элдин маселесин чечип эле, биздин маселебизди чечип эле, качан болсо келсек дагы жакшы кабыл алса эле болду бизге. Ушул маселебизди чечип берсе эле болду. Башка эч нерсени деле сурабайбыз. Аймактык реформанын алкагында Өзгөндө 19 айыл өкмөт 12ге кыскарды. Райондогу Жылалды, Төрт Көл менен бириксе, Ири Суу менен Чангет, Жазы, Зергер, Кызылтоо бир айыл өкмөт болду. Караташ менен Кызыл Октябрь, Акжар менен Саламалик кошулуп, Карашоро айыл аймагы болуп түзүлдү. Азыр 2 айыл өкмөт бириккенден баштап бизде ошо мамлекеттик кадр кызматкерлеринин кызматкерлери, биздин райондук деңгээлдеги биздин адистердин тиешелүү мекеме уюмдун өкүлдөрүнүн катышуусунда комиссия түзүлгөн да. Ал комиссия барып ошол АТРге кабылган айыл өкмөттөрдөн толугу менен адистердин арасында квалификациялык талапка жооп береби, жооп бербейби, комиссия баардык өздүк личный деланын баарын карап чыгышат. Айыл өкмөтү кесипкөйлүгүнө карап, жумуштун тажрыйбалуулугуна карап, эмгек стажын эске алып, жанакындай билим деңгээлин карап, эң жакшы кадрларды алганга шарт түзүлөт. Өлкөдө 452 айыл аймагы болсо, бириктирүүдөн кийин 235 айыл аймак түзүлдү. Башкача айтканда 217 айыл өкмөт башкалар менен ирилешти. 60 айыл аймагы бир гана айылдан турат. Аларда калктын саны 148ден 10870 адамга чейин түзөт. Ошол эле учурда өлкөнүн айрым райондорунда курамында 10 жана андан ашык айыл кирген айыл өкмөттөр бар. Озуп кеткени бар, жанында турганы кайрадан ылдыйга түшүп кеткен, дотацияга кирип кеткен учурлар бар. Мына ошолордун баарын экономикалык, географиялык, демографиялык бүт ошол шарттардын баарын эске алып, бүгүнкү күндө санариптешүү дагы жүрүп атат. Ошонун баарын бириктирип туруп, азыр жаңыдан көз караш менен, жаңыдан ошол мисалы күчтүүлөр менен алыстарын кошуп, теңдеп, ирилештирип, жакшы баягы өнүгүүгө, экономикалык өнүгүүгө алып бара турган жакшы мындай эмелер түзүлүп атат да. Буну жүргүзүш керек. Айылдарды ирилештирүүдө жаралган көйгөйлөрдү чечүү жана талаш жараткан маселелердин үстүндө экономика министрлигинин алдындагы ведомстволор аралык жумушчу топ иштеп жатат. Мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттикте 2 топ түзүлүп, бирөө түштүк, экинчиси түндүк тарапта иш алып барууда. Алар президенттин жарлыгын, министрлер кабинетинин токтомдору тууралуу айыл өкмөт жана айылдык кеңештердин ишин уюштуруу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүүдө. Биз бириктирип аткан максатыбыз негизи жана сөзсүз түрдө штаттарын кыскартып, же болбосо аларды жок кылуу, же болбосо жана антип ликвидация кылуу максатта эмес, тескерисинче айрым айыл аймактарды бириктирип, аларды жанагындай өз алдынчалыкка алып баруу. Азыр кудай буюрса бул жерде
аяктасак, аягында өзгөн шаарына барабыз. Өзгөн шаарына өзгөн району, Каракулжа району, эки району келет Ош облусунун, аларга окутабыз, андан ары Жалабат облусуна. Бүгүнкү күндө айыл аймактар менен бирге айылдык кеңештер дагы бириктирилүүдө. Кийинки этапта облустук, райондук маанидеги шаарларды реформалоо каралууда. Анда айрым калалардын статустары каралмакчы. Дүйшөн Шаршенбеков, Жакшылык Исаков, ЭлТР, Жумасалеп.